Мына жол да. Жок, могуну срочно токтотобуз бүгүнчү. Эски мынабу дагы, а? Эскиси мына, эскиси мына столбанын мына жеринде болчу да. Жол. Столбаны бул жака жылдырып туруп, совсем наракка чыгып алдык да азыр. Мына жерде красный линия карап туруп эле, биз жака киргизип берсин деп, өзүнүн ордуна келип турсун. Мынабу жол мына жерде беле? Комбинаттын тосмосунун чекеси, границасы мына жерде эле да. Өзү мурунку тикензи менен тосуп неме кылган. Онун чекеси мынан дагы маскировка кылды дагы, бетонду куйду. Мына жерде 1000дик труба бар. Ооба, бизде труба бар. 1000дик труба бар. Ошонун баардыгын захват кылып алды. Өзү 1000дик трубага чейин кичине мында жалгыз аяк жол эле. Анан мынау столбалар, мынау чекедеги ошол 1000дик трубанын жанына койгон. Азыр же барган сайын эле бир карыштан кеңейтип, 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 анакы азыр лотокко дагы үндөбөйт эле. Дагы лоток жарым метр наракка жылып кетти да. Мынау столбанын жылганынын эсебинен жарым метр жолду кысып койду дагы. Все, эртең срочно токтоткула, балдар. Эме, срочно токтоткула. Могу лотоктордун баарын демонтаж кылып алсын. Макулбу? Эме, ким? Сомбек Алматович. Сомбек Алматович, эме, эртең келип калабы, Замир Башевич? Эме, Мирлан, срочно эртең чыгып предписание бергиле, токтотсун ишти, түшүндүңбү? Анан архитектор, кадастр чогуу келип туруп, могу жерде немесин коюп бергиле, водоканал менен макулдашып, могу жерде 1000дик труба кеткен. Жанагы суу кеткен да, тетиктен түшкөн суудун ошондон трубадан нары жака бир 2 метр жылып туруп забор кылыш керек. Түшүндүңөрбү? Ошондо буяк полный жолго кирет. Мына столбасынан мурунку ордуна кайра койдуруш. Ожо столбаны неме? Сомбек Алматович, столбалардын баарын кайтып ордуна тартыш керек. Түшүндүңүзбү? Кайтып ордуна тарткыла. Мынакей эл суранып атат. Я. Мына эски ордуна көр. Мына ушу, именно ушул жерде. Муну ким тартып атат эми, бул суу эмени, столбаны? А, Мырзахматовдун эмеси. Мырзахматов. А. Ооба, могу здание ким экен? Бул да Мырзахматовдуку. А. А, түшүндүм. Макул, Мырзахматов менен сүйлөшөбүз. Ошондо так. Ошондо так, мынаны эме мында, а. Ооба, створ ушул жерден кетиш керек экен да. Мынау былтыр ошол эмени Мырзахматовдун захват алган жерине мына стройканы былтыр кылды да. Ай. Все, бул жерди мамлекетке алабыз. Анан мына уну, мына бизде өткөндө чогулушта сиз менен жолукканда эме айттык. Озгурда битте детсад бар да. И өзүбүз элдин күчү менен курган битте эките мини спорт площадка бар. Баса турган биздин Озгурдун элинин, мынасы ушул жактын тургундарын жеңил баса турган жери хам жок. Түшүндүм. Эки жактан келди дагы. Ата, ушул жерде. Секин секин захват кылып алышты. Ата, кана жанагы заборду алып бер деген. Ата. Тетиги. Ана забор. Кайсы заборду айттыңыз, ата? Суунун боюндагы забор. Азыр көпүрөдөн көрүнөт. Жүр, жүр. Жүргүлө. Бас көрсөткүлө. Биякты парк кылып беребиз, кудай кааласа. Ооба, токтотобуз булардын баардыгынчы. Кайсысын айтып атасыз, ата? Ата, кайсы заборду айтып атат? Мына забор. Бул заборду, бияк суу го. Ошо суунун бою кеңири жүрчүлөр да адамдар. Азыр суунун боюна эч ким түшүп, эс алып жөн отурганга. Болду. Ата, могуну алып полный нерсе бак кылабыз. А, забор өзү бар экен да, эмеси, а? Муну өзү куюп чыккан. А, бар турбайбы? А, алса болот экен заборду, э? Мынабул заборду былтыр кылды. Себеби эскиден дайра келип нук мындай бурулат эле, мынабул союздун бетону. Баягындай сел дамдалбайт эле. Ооба. Мынаны куйганын эсебинен быйылкы сел мына жерден, мына жактан каптап ашып кетти. Мынабул өзү туура эмес куйган. Селди кысып койгон. Мынабул союздун Мындай болуш керек да, мынабул мында. мындай келет эле. О, ана ушу теректин тагына мындай келет. Мына туура куюлган, О, көрдүңүзбү? ушу союздук. Мына мынага мындай. Жолдон басып элек. А, мындай кылып, а, жерин чоңойткон экен да. Ошо А, ошондой кылып ушул а, Бар жок тосулуп басканга жер калбай калды суунун жээгинде. Ооба. Жакшы ниет менен келдик эле, суу бойлоп басып. Ата, могуну айтып атасыз да, могу заборду айтып атасызбы? Болду, бул заборду алдырып берем. Бул заборду алдырып берем, Кудай кааласа, азыр бул жерде соттошуп атабыз, ата. Соттошуп атабыз. Жакынкы күндөрдө сот бүтөт. Сот бүтөт, ушул жерден баштап тетине до конца бак кылып берем, ата. Мына могу жерден баштап басыңыз, ата, мына. Мына ушул жерден баштап тетиги эмеге чейин, үйгө чейин полностью бак кылып берем, ата. Бак кылып, могуларды алып берем, ушул жерге чыгып алып дем аласыңар. Чыгып, суунун боюнда скамейкаларды койдуруп берем, освещенияларды койдуруп берем, чыгып дем аласыңар, ата.